وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Аяттын акыркы мүчөсүндө, аяттын акырында Алла Таалам ажайып бир сөз айтып атат: «Ва анфактум мин шайин», эмнени Алла жолунда эмнени берген болсоңор, фахува юхлифуху, Аллах аны көбөйтүп берет, анын ордуна берет дейт. Ва хува хайрур разикин, Алла эң мыкты рызкы берүүчү, эң мыкты рызкы берүүчү дейт. «Ва анфактум мин шайин фахува юхлифуху». Бул аятта Аллах Субханала Таала мусулмандарды берешен болгонго үндөп атат. Буга чейин рызкыны кимге кааласа кенен кылат, кимге кааласа аз кылат деп айтып келди да. Эми кимге Аллах Субханала Таала байлыкты берген болсо, ал ошо байлыгы менен акырет курсун дедик, акыретин курсун, бергенден коркпосун деп атат. Сен берсең, Алла Таалам сага көбөйтүп берет. Мин шей, балдар, шей накра, бул тахта нафи, ма нафия, түшүнүңөрбү? Бул эмнени кылат? Умум, түшүнүңөрбү? Не болсо бер, эмне болсо берген болсоң, фахува юхлифуху, Алла аны эмне кылат? Эсе эсе кылып көбөйтүп берет деди. Бергенден коркпогула деди. Кафырлар берип алып, менде эчтеке калбай деп коркот. Менде эчтеке калбай калат, бирөөгө берсем, мен өзүм ачка калам, кыйналып калам деген пикир, бул кафырдын пикири. Мусулман андай ойлобош керек. Куранда Аллах айтып атат: мусулман, берсең бер, иншалла, Аллах Таала эмне кылат? Көбөйтүп берет. Бирөөнү 10 эсе берет, андан 100 эсе кылып берет, андан 1000 эсе кылып берет. Аллах берешен зат. Ошон үчүн Аллахтын жолунда бергенден эч качан тартынбаш керек. 1 сом болсо да бер, Алла Таалам дароо ошол замат берет, же кийинчерээк берет, же жакшыраагын берет, же акыретке калтырат. Сен банкрот болбойсуң, банкрот болбойсуң. Ошон үчүн мен бала чакамды багып эмне кылам, үйлөнүп эмне кылам, балага берип эмне кылам, аялыма берип эмне кылам, туугандарга барып эмне кылам деген кафырлардын түшүнүгү. Жок, сен бала чака болуп жаша, балаңдын напакасын бер, аялыңдын напакасын бер, ата энеңдин напакасын бер, туугандарыңды караш, кыйналгандарды кара, бүт баарын карай бер. Аллах Субханала Таала эмне кылат? Сага эсе эсе кылып көбөйтүп бере берет, көбөйтүп бере берет. Бергенден коркпош керек. Хадисте келет, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: күнүнө эртең менен эки фериште, бир фериште дуа кылат экен: «Аллахумма аати мунфикан не халафан» деп. Экинчиси айтат экен: «Аллахумма аати мумсикан талафан» деп. Эй Алла, берешенге көбөйтүп бергин деп дуа кылат экен. Сен бердиң, берешендик кылдың. Фериште айтат экен: «Алла, көбөйтүп бергин» деп. «Ваати мумсикан талафан», экинчиси айтат экен: «Бербегендин малын жок кылгын» дейт экен. Бербегенди, сараңдын малын жок кылгын деп фериште дуа кылат дейт. Ошон үчүн биз таалим билим доорунда эмне, 1 сом берсе да бере бер. 1 сом бере аласың, бер, Алла Таала 10 сом кылып берет. Мындай окуялар толтура, жүздөгөн, миңдеген окуялар бар. Берген замат Алла Таала 10 эсе кылып бергени ал элдин арасында толтура көрүп жүрөт, мусулман көрөт. Ошон үчүн кийинки аятта Аллах Субханала Таала рызкыны кимге кааласа берет деп туруп, акырында берешендикке үндөп атат. Себеби сен бергенден коркпо. Аллах Субханала Таала, сен Алла жолунда берсең, Алла сага эмне кылат? Эсе эсе кылып көбөйтүп берет дейт. Демек, Алла эмне рызкы берсе, ошону бериш керек. Илим берсе, илимиңдин рызкы немесин бер, илим таркат. Куран берсе, куран таркат. Хикмат берсе, хикмат таркат, түшүндүңөрбү? Байлык берсе, байлык таркат. Ахлак берсе, ахлагыңды көрсөт. Берген Аллах неаматыны сен бере бер, Аллах Таала эмне кылат? Өстүрө берет, өстүрө берет, өстүрө берет. Бай болсоң дагы бай болом десең, Алла жолунда бере берсең, Алла Таалам сага көбөйтүп бере берет. Илимиңди тарката берсең дагы, Алла Таалам илимиңди күчөйтө берет. Кураныңды тарката берсең, Алла Таалам ошончолук кураныңды көбөйтө берет. Хикматыңды таркатсаң, Алла Таалам хикмат сага эмне кылат? Ачып коет. Аллахтын немеси ушундай. Себеби бул жерде «мин шайин» деген мутлак нерсе. Бул бир эле байлык эмес, акча эмес, туугандар, бүт баардык нерсе. Алла берген неаматты Алла жолунда сарптай берсең, Аллах Субханала Таала аны сага жакшысыны бере берет, жакшысыны бере берет. Фериште сага дуба кылат. Фериштенин дубасына рад болбойт, ал түз барат, кайтарылбайт. Ал сенин, менин дубам кабыл кылышы мүмкүн, кабыл кылбай калышы мүмкүн. Фериштеники Алла кабыл кылат. «Аллахумма аати не мунфикан халафан» деген дуба бекер дуба, айтылган дуба эмес. Ошон үчүн фериштенин дубасын алам десек, анда эмне кылыш керек экен? Аллах берген нерсе, мин шай, эмне болсо, ону Алла жолунда бере берсек, Аллах Субханала Таала эмне кылат? Андан жакшысыны бизге эсе эсе кылып көбөйтүп берет.